السلام عليكم يا طلاب الأعزاء السامعون. نبدأ درسنا اللغة العربية. سيبتو كوچواتنا كوچوار بسيمكو عرب رساوز باشتادا. موضوعنا الفعل المضارع بسيمكو تدرى تيماوز وچورچاق اتشتر. الفعل اتش بس رمضو كوچوار اتشتي اكيه بلو قرارمز. الفعل الماضي өткөнчак, الفعل المضارع учурчак. Бүгүнкү сабагыбыз учурчак этиштер болгондуктан алардын өзгөчөлүктөрүн карап көрөлү. Өткөнчак, өткөнчак этиштин башына алиф, я, та, нун тамгаларынын бирөөсү келет жана экинчи тамга сүкүндүү болуп калат. Демек альфеолюль мударя, же болбосо учурчак этиштери, өткөнчак этиштерине караганда өзгөчөлүгү башына ушул төрт тамгадан бирөөсү келет жана экинчи тамгасы сүкүн болуп калат. Бул альфеолюль мударя үчүн биз өнүктөрдү карап көрөлү. Демек темабыз болгон учурчак этиштердин өрнөктөрүн карап көрөлү. Кара ә Яқрау. Бұл жерде башындағы қаф тамғасынан мұрда я тамғасы келген жана екінші тамғасы сүкінді болып алған. Кәтәбі. Тәктубу. Бұл жерде дағы бірінші тамғаның башына та тамғасы келген жана екінші тамғасы сүкінді болып алған. Джәләсі. Әжілісу. Бұл жерде дағы бірінші тамғаның башына алиф тамгасы келген жана экинчи тамгасы сүкүндү болуп калган. Анан кийинки шариба нашрабу. Бул жерде шин тамгасынан мурда нун тамгасы келген жана экинчи тамгасы сүкүндү болуп калган. Жаа ежиу. Бул жерде биринчи тамганын башына я тамгасы келген сүкүн болбо калган себеби бул жерде айтылышы оңой болуш үчүн ежиу болуп колдонулуп калган. Захаба тазхабу. Бул жерде дагы урматтуу окуучулар зал тамгасынан мурда та тамгасы келген жана экинчи тамгасы сүкүндүү болуп калган. Урматтуу окуучулар, демек бул сөздөр альфеолюль мударя же болбосо учурчак этиштерге өрнөктөр болду. Эми ушул сөздөрдү биз сүйлөм ичинде карап көрөлү. Якрау Ахмедул Курана. Якрау бул сүйлөмдөгү альфеолюль мударя жана учурчак этиш. Тактубу Аишату рисалата. Айша кат жазып жатат. Демек тактубу бул жерде альфеолюль мударя. Аджлису фи хадикатил мадрасати. Мектептин бакчасында отурам. Аджлису бул жерде альфеолюль мударя. Нашрабу аш-чай баъда таам. Тамактан кийин чай ичебиз. Демек бул сүйлөмдөгү альфеолюль мударя сөзү нашрабу болуп эсептелет. Демек урматтуу окуучулар, биз бүгүнкү сабагыбызда альфеол болгон этиш сөздөрүн экиге карап бөлүп карадык жана анын ичинен альфеолюль мударя учурчак болгон этишти өттүк, өрнөктөрүн карап көрдүк жана ар бир өрнөктү сүйлөмдөрдө карап көрдүк. Я тулабул ахиба, интаха дарсуна аллугатул арабия, иля лика, маа салама. Кийинки сабакка чейин аман тургула.